Жаш кезимден жетим калдым, үй бүлөмдөн ажырап, эне сүтүнүн даамын татпай, мен чоңойдум алсырап. Ата энесиз кандай кыйын бул жашоодо чоңоюу. Эстеп кетсем ал күндөрдү, жашым агат тамчылап. Мен 3 жашмын, үкөм 1 жаш, жалгыз калдык. Ата энесиз канчалаган азап тарттык. Там туң басып, катуу тайып жыгылганда, сен жоксуң, биз абалап ыйлап жаттык. Мен жашмын, кантип үкөм карар элем? Эгер билсем, аны жакшы багар элем. Ал да жаш, мен да жашмын. Жаңы баскан бала чагым оор турмушта өткөн экен. Арадан көп күн өттү, үкөмдөн да айрылдым. Издеп жаттым, кайда кетти, жоктугуна кайгырдым. Көрсө, Аллах алыптыр да боор ороп. Мен түшүнбөйм, анда жашмын, өлүм эмне экенин. Жүрөгүң сезчү беле мен абалап ыйлаганда? Жүрөгүң сезчү беле жесир болуп калганымда? Айтчы, апа, сенде барбы аз да болсо мээримдик? Эстейсиңби эч болбосо түнкү убак жатарда? Эстер элем мен сени катуу каардым ачканда, эстер элем мен сени жаман кагуу укканда. Ыйлар элем көрүп алып жанымдагы досторум басып келип апалары кучагына катканда. Ойлор элем мен сени уктап ачык калганда, ойлор элем мен сени жеңем жакка чапканда. Калар элем кээ биринде көзгө жашым тегеренип, досторумдун ата энеси тамак ич деп чакырса. Ыйлар элем башкадан катуу какы жегенде, ызгаар суукта иш буйруп, муну кыл деп кеткенде. Эх, ата энем болсочу, үйгө кир деп урушмак: бутуң суубу, кардың ачпы, эмне жүрөсүң эшикте? Чоңойдум чоң энемдин кучагында калкалап. Урушса да башкалар, айта албай ыйлактап, түрткүлөшсө жеңелерим, четкө барып сыздачумун, жашым арчып билдирбей, кайра карап кылчактап. Эстечүмүн биринчи класска барганымда, өз чачымды тарай албай ыйлаганда. Жаш кызмын да, кийимимди жууй албай, кир көйнөкчөн мектебиме баратканда. Ыйлачумун көзүмө жаш тегеренип, жооп бере албай эжейиме экиленип. Эртең келсин ата энең чогулушка, саат мынчада ушул жерде болсун дешип. Кетчү элем, эми кимге айтамын деп ойлоном, кары энем кантип келмек? Жаш болсом да, ич ичимден сыздачумун. Эх, ата энем болсочу, келип кетмек. Суктанчумун кыздар чачын карап алып, чачтарына бажырайта бантик тагып, эң бактылуу кирип келет күлмүңдөшүп, жетелешип, эки экиден тыкылдашып. Не күн көрдүм, көп классты аяктадым. Күттүм сени, дале болсо таба албадым. Эх, апакем, минтип мени таштаган соң, айтчы деги, бул дүйнөгө эмне жараттың? Көп эстедим жакшы билим алганымда, эжейлерим грамота тапшырганда, үлгүлүү кыз ушул биздин мектепте деп алкыш айтып, чоң сахнага чакырарда. Мен эстедим досторумдун апалары кыздарына кызыл гүлдөр тапшырганда. Эх, апакем болсочу жанымда деп ушул кече мектепте аяктарда. Мен эстедим окуу жайга өткөнүмдө, биринчи контрактым төгөрүмдө. Эх, ата энем болсочу жардам бермек, кантемин деп көз жашым төгүлүүдө. Жок, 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 жөлөгүм жок, окубаймын. Кимге ишенем? Барбы, апа, бир дайының? Тирүү болсоң, келчи кызың сыздатпай. Сен бар болсоң, мен окуумду улантайын. Күттүм, күттүм, жоксуң, апа, окубадым. Кыйналам го, акча жактан чочуладым. Ишенгеним жок болгон соң, үйгө кетип, билип билбей турмушка чыгып алдым. Мынча жашоом оор болбосо, эй, Аллахым, мага кыйын сыноо берип эмне таптың? Жок дегенде айтпадыңбы, жакшы күйөө, бул азаптан алысыраак жашамакмын. Уялчумун кайын журтум кеп кылышса, апаң кайда, эмнеге жок деп таң калышса. Эстечүмүн сени, апа, ыйламсырап, абсынымды ата энеси жоктоп барса. Эстечүмүн көзүмдөн жаш куюлуп, кимиң бар деп күйөөм катуу мени уруп. Ыйлап жатып уктап калсам ал кезде, кирип келчү болор элең туюлуп. Чыдай бердим турмушко деп баарына, жашап келдим ур токмок жеп дагы да. Ичип келип тепкилесе жолдошум, урбачы деп ага карай жалына. Кайда барам, кимге айтам арманымды? Эгер айтсам, чоң энемди сыгамынбы? Эх, апакем, болгонуңда жанымда. Жеңилдейм го айтып алып сырларымды. Келчи, апа, карааныңды бир көрөйүн, кеч болсо да ак жүзүңдөн өбөйүн. Сыймыктанып, апам бар го менин да деп, башкалардай бул дүйнөдөн өтөйүн. Мага кызык, сен кайдасың, дайның жок. Эч болбосо тирүүлүгүң айтсаң болмок. Баш алып өз үйүңдөн кетиптирсиң, керек болсоң, жакындарың жоктошмок. Макул, апа, баарын билем, түшүнөмүн. Балким, сен да иштен сыздап жүргөндүрсүң. Балаң үчүн эне даяр баардыгына. Бой жетип эне болдум, түшүнгөнмүн. Кыйналдым, баарын таштап баса бердим. Арга жок өз баламды таштап келдим. Опекабай жазылганбы пешенеме, көз жаш менен жакшы күндү самай бердим. Балалыгым өтпөдү жакшы күндө, ыйлар элем сени эстеп кара түндө. Тилек кылчумун мен ошондо жатып алып, жок дегенде чыксам экен жакшы күйөөгө. Турмуш курдум, жашоом жакшы болбоду. Балким, бул да Аллахымдын сыноосу. Чыдадым, ажыраштым, апакем. Көзүм жетпей, эч көңүлүм толбоду. Күнөө кимде, бирок, апа, айта албаймын. Күндө уурчу жолдошума кападаймын. Кимиң бар, кимге ишенесиң деп бакырса, опекабай анан кантип таарындайын? Балким, билем мен өзүмдүн кыялдарым, жашоосунда эрди кантип урматтарын. Жаңылдым, эми башка адашпаймын, кичи пейил, жакшы адамга жолугармын.